Бишкек шаарындагы көмүр кампага балыкчыдагы кампадан темир жол аркылуу көмүрлөрдүн алгачкы партиясы алып келип түшүрүлүп баштады. Быйыл болсо энергетика министрлиги көмүрдүн баасы бир канча ирет арзан болуш үчүн ушу алгач кара кечеден балыкчыдагы көмүр кампага алып келип чогултуп, андан бери темир жол менен алып келүү чечимин чыгарган болчу. Ортодогу айырмачылык бир топ. Автоунаанын кара кечеден ордо калага чейинки чыгымын кошкондо көмүрдүн баасы кымбаттап, кышкысын 6000ге чыгып кетет. Ал эми балыкчыдан бери вагон аркылуу жүктөлгөн кара алтын албетте калкка жеткиликтүү баада келет. Кыргыз көмүр мамлекеттик ишканасы билдиргендей, эми мындай ташуулар үзгүлтүксүз жүргүзүлөт. Азыркы күндө бир партия менен 7 вагондон келип атат. Азыркы учурда бул партия менен 14 вагон келди. Аралыгы ортосу 2 күндөн келип атат. Былтыр дагы ушул маалда көмүр алып келинген, элге калкка деген көмүр. Быйыл дагы ошол өз мөөнөтүндө келди. Мындан ары көмүрдү өз убагында алып келгенге Кыргыз көмүр мамлекеттик ишканасы өзүнүн болгон күч аракетин баарын жумшайт. Ал арада ордо калаадагы башка көмүр кампаларда Казакстандын шавыркүлү тоннасы 6000 сомдон, кара кеченики 5500 сомдон сатылууда. Мындай иштегендер билдиргендей, күндөн күнгө катуу отунду сатып алуучулардын саны көбөйүп жатат. Өзгөчө түшкө чейинки мезгилдеги кампанын кардарлары арбыйт. Анан элдин алышы деле бир 80-90% элди алып атышат. Уже баягы ажиотаж башталды десек деле болот. Элге деген кургакчылыгын алыш керек эл. Азыр чакырабыз. Кургагына келип алып алганга көмүрдү айта кетебиз. Эмне дегенде кургак көмүр жеңилдиктен да утат. И баягы суудан мурдан дагы кургакчылык жакшы көмүр, сапаттуу көмүр алып калышат да. Ушул тапта балыкчыдагы кампада топтолгон көмүрдүн көлөмү 18000 тоннадан ашык. Ал эми кара кечеде болсо быйыл 2 карьерде 105000 тонна көмүрдүн запасы ачылып, өлкөнүн баардык аймактарына ташылууда. Кара алтындын баасы чыккан жерде тоннасы 1740 сомдон жүктөлүүдө. А жанагы Бишкекке кирбей калат, Бишкекте сатылбайт экен деген нерседен эч качан чочулабаш керек. Эмнеге вагон менен жеткиребиз? Анткени ошондо баасы ошо 4500 сомго чейин болот. Көмүрдүн баасы. Ушул 4500 сомдон алысыраак жерлерге машине ташылса анда 5000ге чыгат. Болду. Ошону менен быйылкы жылы кышта жылдык эле кара кече көмүр кени көмүр менен камсыз кылган, быйыл дагы ошону камсыз кылабыз. Бүгүн кара кечегени бүгүнкү күндө график менен иштеп атат. Арзан көмүр базасы жакынкы күндөрү ачылып, калкка сатылып баштайт. Баасы такталгандан кийин бишкектиктер Садыгалиев көчөсүндө жайгашкан отун кампасына келип кайрыла алышат. Айжан Омолдошова, Бекжан Токтосунов, Ала Тоо 24.